Саламатсыздар бы, эфирдесі айтқабар түрмегі, студияда Гүлшайыр Тұрдәлеғызы. Соқылық районының Военно-Антоновка айлында ағайыны балдар дәретханаға түшіп кетіп қаза олышты. Малымат қалайық қарғашалы оқия 28 сентябр күні болған. Анда 7 жаштағы бала қошынасының дәретханасына түшіп кетіп, аны 7-ші класта оқыған ағасы құтқаруға әрекет қылып, қоша кіріп кеткен. Дәретхана 8 метр тереңдікте болғандықтан өспірімдер чоңдор тараптан жардан болғанға чейін дем жетпей қаза олышқан. Анын үстіндегі тешік чоң жана екі тақтай менен еле жабылған. Социалдық қызматкерлер қаза болған балдардың ата-енесіне көңіл айтып, күмбөздөн жер бөлдірген. Ошто 2 жаш бала көлмөгө чөгүп кетти. Жеткинчектер балык баккан бассейндин жанында ойноп жатышып, сууга түшүп кеткен. Балдарын таппай калган чоңдор дароо бассейнге чуркап аларды суудан чыгарышкан. Тез жардам кызматы келген, бирок балдар дарыгерлер келгенге чейин эле каза болгон. Бул окуя Карасуу райондук милициясында катталды. Ата-энелер балдарын экспертизага берүүдөн баш тартып кол коюп берген. Учурда милиция териштирүү иштерин улантууда. Бир нече күндөн бери Карасуу районунун Сталин айылында белгисиз адамдын кыйкырганын элдер угуп жана бул эмне экенин билбей келишкен. Бул видеолор фейк болуп чыкты, себеби мындан 3 ай мурда ушундай эле видеону дагестандыктар мүрзөдөн уктук деп эл ызычуу болушкан жана бул видео фейк экенин аныкташкан. Ошондуктан Ош облусунун элин кабатыр болбой мындай маалыматка ишенбөөсүнө чакырат. 2019 жылы май айында ушул эле үндү Дагестанда болгон деп таратышкан. Жогорку кеңеште ультиматум койгон кайым айтышуу болду. Эл өкүлү Кожобек Рыспаев Кыргызстан профсоюздар федерациясынын кызматкерлери 236 000 сом айлык алат деген сөзүнөн кийин аталган федерациянын кызматкери Элдияр Тажибаев депутатка кайрылып, бул маалымат жалган, эгерде чын болсо жумуштан кетем. А эгер жалган болуп калган болсо, сиз 2020 жылкы шайлоого барбайм деген сөз бериңиз деп жооп кайтарды. Ал ортодо эл өкүлү Садык Шернияз сөз алып, тартипсиздикке жол бербөөнү комитет төрайымынан суранды. Жана айтпаңыз, 240 000 сом да, 240 000 средняя зарплата, вы озвучили мою заработную плату, якобы. Это далеко не правда, это просто страшно далеко не правда. Если, я мысль закончу, если вы мне докажете, что у меня 240 000 зарплата, я завтра напишу заявление и уйду с поста председателя. Но если я докажу, что у меня не 240 000 зарплата, а намного-намного меньше, тогда вы давайте обязательство, что вы в следующий парламент не будете избираться в следующий созыв, потому что... Керек болду депутаттар эле күчүн кулак коюп, эмне болду, биз айыл алмаштык болду. Бул жерде эмне болот, биз бул жерде мыйзам кабыл алайын деп чогулуп отурабыз. Анан ар бириңер өзү жөндүү сүйлөйлү да биле билибиз керек. Ким мындай сүйлөшөбү? Ким кандай сүйлөп атса, бирөөгө суроо бермей жок. Болгону ал өзүнүн оюн эле айтып коймой. Анан тынч отурат. Телефонун токко сайып, музыка угуп уктаган өспүрүм ажал тапты. Жерине барган полиция кызматкерлери кыздын денесинин зомбулуктун издерин табалган эмес. Казакстандын Үчтөбө шаарына жакын айылда 9-чу класстын окуучусун тогуруп каза болгон. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалар жазып чыкты. Окуя 28 сентябрь күнү Каратал районунун Бастөбө айылында болгон. 14 жаштагы өспүрүм түнү музыка угуп жатып, телефонун токко туташтырган боюнча уктап калган. Кыздын ата-энеси укук коргоо кызматкерлерине эртең менен кайрылышкан. Жерине барган полиция кызматкерлери маркумдун жанынан токко туташтырылган телефонду көрүшкөн. Өспүрүмдүн денесинен зомбулуктун издери табылган эмес. Мына ушундай жаңылыктар сайт кабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышын соңуна чыгарды. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.